Ассалому алейкум, урматтуу Иса Асылов YouTube каналыбыздын катталуучулары, замандаштар, амансыздарбы? Мен ар дайым, туугандар, силерди ойлойм да, сооп килешип калсын эле дейм. Бүгүн дагы бир агабыз ооруп калып, могу аяш уулдары келип, ошол досубуздун атасы ооруп атат, биз дагы элге кайрылалык деп келип калды эле. Каяктан болот агабыз? Алайдан болот. Алайды каягынан болот? Ассаламу алейкум, кыргыз элим! Бул аштабыз ооруганына байланыштуу кыргыз элинен жардам сурайм деп, көп көп түшсө көл болот дегендей, мына орозо айында соопчулукка колдон келишинче жардам кылсаңыздар демекчибиз. Ошо ушул оорусуна Индияга барыш керек, 30 000 доллар каражаты керек, акча каражаты. Ошого кыргыз элинен кайрылуучулар жардам сурап кайрылган кезибиз. Канчасы топтолду азыр ошондо? Ошого азыр эч канча акча чогулуп элек. Эми башталыптыр. Эми Да. башталды. Ошого каражат, кыргыз элинен жардам күтөбүз. Тез арада барыш керек экен, туугандар, срочный болуп калыптыр биягы. Ошо Сбербанк карталары эмне деп чыгат? Карт Альберт деп чыгат. Альберт Ошого деп. которо берсеңиздер болот. Өздөрүнүн карта номерлерин коюп койгонбуз, ишенбегендер чалсаңыздар дагы болот, Кыргызстандан дагы которсоңуздар болот. Могу карта номерлерин баардыгын коюп койгонбуз, туугандар, жардам берип коелук. Эми ушул убакка чейин жардам берип, биримдикте болуп келатабыз, эми мындан кийин дагы жардам берип, биримдикте болуп келе берелик, туугандар. Агабыздын өзүнүн үйдөгүлөрдөн кайрылуу жасаган, ошого көңүл буруңуздар анда. Анан кийин кирди чыкты маселелер болуп атса, Сүйүн агабызды сунуштайбыз, туугандар. Ишеничтүү адамдарды гана сунуштайм мен, билесиздер. Ассалому алейкум, кайрымдуу кыргыз элим! Биз Токуров Акжигиттин үй бүлөсү сиздердин жардамыңыздарга муктажбыз. Атабыз Алай району Сопу-Коргон айылына караштуу Жергетал айылынын тургуну. Тез арада Индияга барып, оор алмаштыруу үчүн операциясына 30 000 доллар каражат керек болуп жатат. Мусулман бир туугандар, Алланын ыраазычылыгы үчүн жардамыңыздарды аябаңыздар. Документтер так болбой, кирди чыкты кылыш керек болуп жатса, мен Сүйүн акени сунуштайм. До конца айдашат. Кирди чыкты кылуучулардын регистрациясын базадан жана кара тизмеден бекер текшерип беришет. 24 саат бою чала берсеңиздер болот. Сүйүн эл кызматында.